Достор, мен Юнус Алиевке барыш үчүн Байтик Батыр менен Горкийден солго кайрылган болбойт. Кулатыктан бурулса болот, бирок ал жак азыр тыгын итак элечи. Азыр саат канча 3 болуптур. Медеровдон бурулуш үчүн мына мен Карасаевтар турам да. А Карасаев пустуйт, ошол себептен могул жакты Карасаевтичи тетиги жерде ачып коюш керек. Бияка повороттучу солго кеткендей. Жөн эле, допустим, азыр Горкий менен Медеровду күчкө салып, Байтик Батырды тыгынга салып, а Карасаевда эч ким машина жок да. А жака солго болуш үчүн тыгында туруш керек кечкечи. Вообще туура эмес да, логика жатпаган. Ачыш керек, мурундагы жана Жаманбаев Айтматовду жабып коюп, анан ызычы болуп, ыңгайра ачып койбоду эле. Точно ошентип ачып коюш керек. Карасаевка Байтик Батырдан жогору барат туруп солго кире турган уруксат бериш керек болду. А не так вот, допустим, жанагы Карасаевтан мурун деле жол белги турат эле да, түз чыккан болбойт. Күн батыш тараптуу көздөй. Анан солго чыккан Байтик Батыр менен тоонун көздөй түштүк тараптуу болбойт деген. Бирок ага баш ийбей эле жүрүшкөн. Азыр деле двойной сплошной чийип койсо эле чыгып эле атышат, киргени кирип эле атышат, ошондой да. Тет артына бирөө кирип кетти азыр. Анан кормушка болуп ар жакта инспекторлор турат да. Болбогон нерсе да, бир тыгынды мындай жабып коюш оңой эле негизи, көйгөй чечиш керек да негизи, правильно кылыпчы. Ал эми бияктан нарушение кылып чыккан болсо, ошолор менен иш алып барыш керек да. Анан жөн эле тупо двухполосный чийип койбостон, сплошной чийипчи. Мына достор, саат уже 3-төн 24 вот 20 почти 20 мүнөттөн бери Медеровка жете албай атам да. Карасаевтан араң болот, мына остановкага жетим аялдамачы. Солго бурулуш үчүн. А кээбиртилер ошо Карасаевта жашагандар бар да. Алар кайра разворот алыш үчүн ушунча турушат да. А тетиги Элебаев менен кирениз ал жак бир тараптуу жол. Пудовкиноге чейин баш керек. Же бул жерден разворот алыш керек болду. Мен түшүнүп жатам. Тетиги Карасаевдин жапканынын логикасы мурун жол белги турса эле баш ийбей адамдар чыгып берип, ДТПлар болуп турчу, ушундай нерсе көп болуп турчу да. Бирок сиз двойной сплошной чийгениңер менен ал маселе өзгөрүлгөн жок да, маселе чечилген жок. Чыкканы чыгып эле атышпай кайра элечи. Болгону сиз тыгынга дагындай салым кошуп койдуңуз да. Негизи ушул жол чийиндери боюнча кандай болгондо разгрузка болот, тиги болот деген бир эме бар болсо керек. УПСМдеби билбейм, УГАИдеби же мэриядабы ошол кишилер мындай тияк шаарды айланып карашабы, карабайбы, ушул чийинди двойной сплошной кылыш керек деп мен киши менен жолуккум келет да, чындап элечи. Аргументтерин уккум келет да, мен өзүм аргументтеримди айткым келет да. Я более чем уверен, что здесь надо открыть налево Карасаевтан.